Насаат кечи тартуулайт. Шейх Абдишүкүр Ажы Нарматов. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah, вассалату вассаламу аля расулилlah, сумма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир тууганым, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бир осуяты менен бүгүнкү сабагыбыз. Пайгамбар алейхиссаламдын кылган осуяты, урматтуу мусулман бир тууган, биздин коомдо мусулмандардын арасында бир шайтанга тиешелүү болгон, шайтанга таандык болгон бир жаман көрүнүш бар. Бул шайтанга таандык болгон көрүнүш коомдо өтө таркап кетти. Базарларыбызда, көчөлөрүбүздө, үйлөрүбүздө, калай берсе, Аллахтын сүйүктүү үйү болгон мечиттерде да бул шайтанга тиешени болгон бир көрүнүш таркап баратат. Бул жаман шайтанга тааныш болгон көрүнүштөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эскерткен. Сактангыла, алыс болгула деп. Андан алыс болгон инсандарга пайгамбарыбыз бейишин убада кылган. Бул көрүнүш жөнүндө Хазіреті Али мындай дейт: "Аввал хази захира жунун." Бул шайтанга таандык болгон мүнөздүн башталышы жиндилик, акыры өкүнүү. Урматтуу мусулман бир тууган, сизге сыр болбосун, эмне жөнүндө сөз болуп жатат десеңиз, жараткан Аллах Таала кереметтүү Кур'ан-ы Кариминде мындай дейт: "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Валлазина яжтанибуна кабаирал исм вал фавахиша ва иза ма гадибу хум ягфирун." Валлазина яжтанибуна кабаирал исм. Чоң күнөөдөн сакталгандар, чоң күнөөлөрдөн өздөрүн сактагандар, вал фавахиша, уят, арам нерселерден, зынадан өзүнү сактагандар, ва иза ма гадибу хум ягфирун, ачууланганда бирөөлөрдү кечире билгендер дейт. Абу Хурайрадан разы болсун, имам Бухари риваят кылган хадисинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга анна ражулан кала лин-наби саллаллаху алейхи ва саллам, бир киши келди да пайгамбар алейхиссаламга: "Аусини я Расулаллах, о Аллахтын элчиси, мага бир осуят айтың" деди. Мага бир насаат кылың. Кала ла тагдаб. Сага болгон осуятым, газаптанба, ачууланба деди. Жараткан Аллах Тааланы жалгыз билген инсандар, пайгамбардын сүйүктүү үммөтү. Темабыз ачуулануу, газаптануу. Бул сыпат, урматтуу мусулман бир тууган, мусулманга жарашпаган, шайтанга таандык болгон мүнөздөрдөн экен. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, ачуулануу деген Аллах Табарак ва Тааланын жаратканына кудретинин бир аламат, белгилерден. Күлгөн сыяктуу, ыйлаган сыяктуу, кайгыруу жана ачуулануу. Бирок анын да чеги болот. Ал чектен өткөн кезде бул шайтанга таандык чекке өтүп кетет. Ачуулануудун баары жаман эмес. Ачуулана турган нерсе бар, ачууланбай турган нерсе бар. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн ачуулануу өтө жаман мүнөздөрдөн. Наалатка татыктуу болгон мүнөз бул. Көптөгөн балелердин башаты ушу ачуулануудан келип жатат. Канчалаган урматтуу мусулман бир тууганым, ачууну баса албаган эркектин же аялдын себебинен тирүү балдар, тирүү жетим болуп үй бүлө талкаланып баратат. Канчалаган ачуулануу, газаптын себебинен тууган урук карым катнашын үзүп коюп атат. Ачууну баса албаган себептен коомдо түрдүү фитна бузуклуктар. Ачууну баса албаган себебинен кээ бир балдар, жетим аялдар жесир калып атат. Ачууну баса албаган бир себептен
қан төгіліп жатады. Бұл ачуу деген, ғазап деген нәрсе бір туғанда ажыратады. Көзі көріп тұрған адам көрбей қалады. Құлағы ұққан ұқпай қалады. Бардық жамандықтың башаты ачууны баса албағандықтан. Біздің баткендіктер кейде ачуу келсе жиниме тиібе дейді. Ошо жин. Мен жинимді білбейсің сен дейді. Ошо шайтан, жини келгенсің. Ачууну баса албағандық ақмақтардың мүнөзі. Ачууну баса албаған инсан тили сүйлөбөгөн шайтан. Жиндиликтин аламаттар bir бөлүгү ал. İnsanды өзгөртүп коет. Ошондон урматтуу мусулман бир туган, пайгамбардын бул хадисин угуудан мурда бир пайгамбарга салават. Пайгамбар алейхиссалам İmam Ahmed özünün Musnad kitabına çıkaran hadisinde aytат: "İnnel gazabe cemratun tuqadu fi cevfi ibn Adam." Gazap açıulanuu deydi, insandın içinde aloğlanıp jangan ot deydi. Çok deydi. Ala tarawna ila humrati aynayh. Açıu kelgen adamın közünün kızarganını körbeysingер bu? Wal fitah awdaji tamırların ordudan çıkıp ketkenini körbeysingер bu deydi. Açıulanuu insandın içinde jangan bir çok siyaktı deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip bir sahabe kulli kavlen ve aklil aleyye. Mağa bir nasihat aytın, bir kısqa nuska aytın. La'alli aqilu. Balkim kısqa aytsanız ben düşünem oşo amal kılam dedi. Elestet, Peygamber'in canına sen geldin, je men geldim. Ya Resulallah mağa kısqa nuska aytın, düşünüp amal kılayım dedi. Kale sallallahu aleyhi ve sellem la tağzab, açuulanma, açuğundu basabil dedi. İkinci yol gel, ya Resulallah mağa kısqa nuska nasihat aytın. La tağzab, açuulanma dedi. Üçüncü yol gel, la tağzab ve lekel cennet, gazabında açuğundu basabilgin, sağa beşli kepillik verem dedi. İmam Ahmed rivayet kılan hadis. Urmatı Müslüman bir toğan, süyüktü Peygamber'in oğuzundan çıkan bul bağlı nasihatlı karan. Açuulanma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem balkim bul sahabaga aytkan nasihatı her bir Müslümanga tiyelu. Kıyamatqa çeyin bul nasihatqa amal kılsak, üy bülödü, aylana çörödü, qoğumda jaşoo özgeçe olur. La tağzab ve lekel cennet. Jönlü açuulanma degen yok. Açuulanmagın sağa beşli kepillik verem deydi. Eğer Allah Teala'nın kitabı olan Kur'an'da açıp okuy turgan bolsanız, keremetli Kur'an'da okup köngül bursanız Allah Tebaraka ve Teala ve izâ mâ gadibu hum yaghfirun. İmandılardı sıfatlap kelet ta imandılarının bir alamat belgisi açuulangan kezde alar başkalardı keçirebilet deydi. Açığı kelgen kezde alardı keçirebilişen. Şura suresi 37. ayet. Mo ayet karan. Vel kâzimînel gayz vel afîne anin nâs vallahu yuhibbul muhsinin. Ali İmran suresi 134. ayet. Vel kâzimînel gayz açığını jutabilgenler deydi. Açığınızdı özünüzün içinizde jutabilgenler. Vel kâzimînel gayz vel afîne anin nâs adamlardı keçirebilgenler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah жақшылық kılgandardı süyöt deydi. Abu Hurayre'den Allah Teala razı olsun bu hadis karan. Leyse şedidu bis sur'a. Küçtü adam erjigit küçtüğümün degen birödü kötörüp bir çapkan küreş küçtüğü emas eken. İnneme şedid ellezî yemliku nefsehu indel gazab. En küçtü adam açığı kelgen kezde özünü başkara bilgen. Açığını jıta bilgen adam. Birödü bir rup jıgıta koygon, nakaut kılgan, je kötörüp çapkan adam emas kim eken? Açığını juta bilgen. İbn Abbas Kur'an-ı Kerim'de bu ayetli mınday tafsir. İdfa billatihi ahsan. İdfa billatihi ahsan. Jamanlıkta jakşılık menen kaytar deydi.
Сага бирөөдөн келген жамандыкты жакшылык менен кайтаргын Фуссилат сүрөсү 34-аят. Бул аятты тафсир кылганда Ибн Аббас айтат: "Ас-сабру индал газаб." Ачуун келип турган кезде сабыр кылуу ошо жакшылык менен кайтаруу экен. Алдыңда бирөө айтышып атат. Үн чыкпай койдуң. Жакшылыкты жамандык менен кайтаруу. Бирөө жамандык кылганда жамандыкка жакшылык менен. Урва ибн Зубайр деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабасы айтты. Данышман сөз. Данышмандардын китебинде мындай жазылыптыр. Дауд пайгамбар. Я Дауд, ияка ва шиддатул газаб. Дауд, сен каттуу ачууланбагын, фа инна шиддатул газаб, себеп каттуу ачуулануу данышмандын акылын жоготуп коет. Ачууланган адам эч нерсени акыйкат менен жооп бере албайт. Телефонуңузду өчүрүп коюң, сураныч. Урматтуу мусулман бир тууганым. Бүгүн коомго көңүл буруң. Кеде молдоке дейт. Проблемабызды чечип бериң дейт. Эмне болду? Талак деп коюптум. Эмнеге? Ачуумду баса албай калдым. Өзүмдү башкара албай калдым. Канча мусулман, урматтуу мусулман бир тууганым, ачуунун, газаптын, ачууну баса албандык себептен тууган уруу карым катнашты, достуктун катнашын баарын үзүп салды. Канчалаган мусулман бир туугандарым ачууну башкара албастыктан, газабын жута албагандыктан оозудан ата-энеге наразы кыла турган сөздөр чыгат. Кээде ата-энесин тилдегендер бар, ата-энесин каргагандар бар, ата-энеге акарат келтиргендер бар. Тилиге да чыга албай калат да. Кел, урматтуу мусулман бир тууганым. Кечиримдүүлөрдүн устазы болгон. Тарбия дей турган болсок, адеп ахлак деп болсок, адеп ахлактын, тарбиянын устазы пайгамбардан кээ бир үлгүлөрдү алалы. Пайгамбардан үлгү алалы. Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Силер үчүн пайгамбарда жакшы өрнөктөр бар дейт. Дахала арабин ал-масjid. Пайгамбар мечитте отурат, элестетиң. Пайгамбар мечитте отурат, бир араби, бадави келди. Бедуин келди. Ва наби саллаллаху алейхи ва саллям жалис, пайгамбар сахабалар менен отурат. Фасалла, намаз окуду келген адам, 2 рекет. Фаламма фарага қама, намаз бүткөндөн кийин Аллахумма архамни ва Мухаммадан ла тархам ма'на гайрана. Дуа кылды. Кудайым, намазын бүткөндөн кийин араби, бадави, Кудайым, мага жана Мухаммадка мээримдүүлүк кылгын, мени менен Мухаммадтан башка эч кимге мээримдүүлүк кылба деп дуа кылды. Мунун түшүнүгү, балким пайгамбарга кошомотчулук кылгандыр. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, араб бир тууганым, асман жерден кенен болгон Аллах Тааланын рахматын тар кылып салдың dedi. Дуаны кылып бүттү. Маселе ушул жерде. Дуаны кылып бүткөндөн кийин мечиттин бир бурчуна барда сыйып баштады. Сара кылып атат. Кадимкидей эле. Сахабалар туруп барып чуркап, бирөө сурайын деди, пайгамбар жөн койгула деди. Кажетин бүтүрүп алсын деди. Кажетин бүткөндөн кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям анын дара сындырган жерине, сарасыны bir kança çaka menен жууп салгыла таза болот dedi. Бирок бирөөң барып кол көтөрүп койсоң, каттуу сүйлөсөң, жүрөктөгү жанагы найзанын эмеси дарыланышы кыйын эле дейт. Анын көңүлүн орутсаңар, аны тазалаш кыйын эле дейт. Кийин чакырып, бир тууганым дейт. Бул Аллахтын үйү, бул жерде ибадат кылынат, зикир болот, намаз окулат, бул жерге бул ишти кылбайсың дейт. Элестетиң, азыр бул жерде бирөө ошондой кылса. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын кечиримдүүлүгү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын Анас ибн Малик сахаба риваят кылып, "Кала кунту амши ма расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллам." Анас, Хазрет Анас пайгамбар менен бирге бараткан элем. Ва алейхи бурдатун Najrani, пайгамбардын үстүндө Najran, Йемендин шаарынан келген бир чепкени бар эле дейт. Гализил хашия. Чепкен, бүгін сілерге түшінікті болсын, армейский емеге бушлат дейбіз же болбосам, шинелге окшогон кийим экен. Армейский шинел де, жука материал эмес. Фадрака араби фажазабаху. Чуркап келдегі бай араби, бадави пайгамбардын
çepkeninden karmap, moyundan karmadı. Özüne tarttı. Tartkandan keyin hatta nazartu ila safhati atiq rasul, paygambardın moyununa karasam çepkendin izi ötüp kettir. Kattı tartkandan. Keyin ne deydi? Ya Muhammed, murli min malillah allazi indak. Ey Muhammed, musulmandardın baytıl malına, baytıl mal degen budjetine kelgen sadakadan, zeketten, maldan buyruk bergin, maga da bersin. Al mal senin atangdan kalgan mal emes dedi. Faltifat ileyhi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de karadı dağın. Dahik. Jılmayıp küldü. Külgönden sonra amara lahu bil ata. Keyin buyruk berdi. Bul kelgen konoktun muhtajlığını bergile dedi. Bir rivayatta bunun töösüne, bir töösünü kurmadan ikinci töösüne un azık tülükçükte bergile dedi. Elestet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din jakasından karmap, tigi malı mülkten maga da bergin, bul atangdan kalgan mal emes. Ova, tuğra aytты. Men atamdan kal emes, ol Allah Taala'nın malı. Peygamberimiz berdi. Hurmatı Müslüman bir tuğan. Fel malu leyse malik. Senin malın emes, ve leyse mal abik, atangdan da mal emes. Emi sen elestetkin, bir çoğuna varıp durup, budjettegide maga bir jardan bergin, bu atangdan kalgan mal emes dedi. Dubinka menen başına cep, siz oğa düşüyorsun. Tuğra mı? Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sadak. Ova tuğra aytasın, bu mal menin atamdın mal emes, meniki de emes. Ova musulmandardın malı dep berdi. Biroq bu jerde başka bir rivayatta bunday deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşunday jakasını karmagan kezde Peygamber'in jakasını ötüp ketti. Kebir sahaba ya Rasul ruhsat bergin, moyununa alıp salayın dedi. Peygamber yok dedi. Bunu muhtajlığın ber degende ketkenden keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamdın töösü kaçıp ketse, töönün kojoyunu yeesi, töönü kanday karmaganını bilet. Jerden arzuvagan bir kaşekti jemdi alıp töösün çakırgan kezde kelet, aga berip bir töönü karma oladı. Aylana çörüdeki adamlar tööңүздү karmaşı bereyin dep çurkasa, töö andan beter kaçıp ketet, karmay almay kalat deydi. Bul kelgen Arabi arzuvagan mal mülk suradı, men berdim, biroq imanda saktap kaldım deydi. Eger silerge ruhsat berse, birin kol kötörüp, birin tildep, birin akarat aytıp, bul oşonon ketse imanda, İslamda kalbayt ele deydi. Hazreti Umar aytadi, "Da'ni ya Rasulullah. Adrib unuqa." Hazreti Umar, "Maga ruhsat berdin, moyununa alıp salayın" deydi. Bul insan çekten açtı deydi. Adep ahlakı yok deydi. Çekten çıkıp ketdi deydi. Hurmatlı Müslüman, Peygamber jeke özü üçün öç algan yok. Peygamberda jeke özü üçün öç alуу деген masele yok edi. Peygamberin жүрөгүндө kör alбастык, kızganуу yok. Mehrimdүүлүk, boorukerdүүлүk. Ummu Salame ne aytат? Peygamber aleyhisselam mehrimdүүлөрдү mehrimdүү эле. Biroq keliңиздер. Бүгүn meçitke kelgen, Kırgızstanda 2000'den köp meçitke kelgen, cuma namazına kelgen her bir Müslüman Peygamberdi süyöz deyiz. Peygamberdin jolun joldayız deyiz. Biroq hurmatlı Müslüman bir tuğan, maga emes özüňe жооп berçi. Peygamberdin keçirimdүүлүk münözü sende kayda? Peygamber siyaktı açığını basasın mı? Bugün kede Peygamberdin sünnetin bekem karmagan. Men sünnette bekem jaşaymın degen insanlar var. Biroq arzuvagan nersege tamagın öz wagtynda ayalı berbese, je aytkanını öz wagtynda atkarbay koysa, uyda kıyamatta arzuvagan nersege talak. Kede tamakты keçirtirip koysa, je tamaktın tuzu köbürök bolup kalsa. Hurmatlı Müslüman bir tuğanım, oğuzundan kanday akaratlar çıkat. İçinde it ölgün. Kede açığını basalbastan şirk sözler oğuzundan çıkıp gider. İmandan ajırap kalat. Hurmatlı Müslüman bir tuğanım, bul kılık joruk, içinde it ölüp oğuzundan
ар түрдүү арам сөз чыгуу деген сөз мусулмандын ахлакынан же пайгамбардын мүнөзүнөн эмес. Пайгамбар алейхисаламга сүйүктүү үммөт боло албайсың. Пайгамбар эч инсандарга бой көтөргөн эмес. Жамандыкты жамандык менен кайтарган эмес. Балким пайгамбар кечирген, боорукердүүлүк кылган, мээримдүүлүк кылган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуй турган болсоңуз, пайгамбар эч качан кызматкерге да кол көтөргөн эмес. Пайгамбар өмүрүндө бир аялды урган эмес. Пайгамбар өмүрүндө бир жаныбарды, айванды да урган эмес. Сен пайгамбардын сүйүктүү үммөтү коомдо көрүп атасың, эмне болуп атат? Адам адамды ошентип тепкилейби? Инсан инсанга ушундай жапайбы? Адам сүрөтүндө болгон карышкырбы? Айван да жасабаган нерсени жасап атат. Кел урматтуу мусулман бир тууган. Кээде шаарларыбызда унаалар көбөйүп баратат. Машинеде жүргөн, унада жүргөн инсандар, коомдо караңыз. 90% мусулманбыз. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, айрыкча биздин кээде ошо машина менен тиричилик кылган бир туугандарыбыз. Капа болуп ачуучундук. Арзыбаган нерсеге ачуулануу. Бирөөдө өткөзүп коюу жок. Бирөөгө жол берип коюу жок. Арзыбаган нерседен оозунан бир мусулмандын оозунан чыкпай турган сөздөр чыгат. Кээде карасаң машинасын токтотуп коюп, экинчи адамды машинеде сүйрөп чыгып атат. Эч бирибизге урмат сый жок. Оозунан чыккан сөздү уккун келбейт. Кээде карасаң ошол сакалы бар, пайгамбардын сүннөтүн аткарам деген жигиттер. Урматтуу мусулман бир тууганым, кээде машинасын ортого токтотуп коюп, баягы разборка башталат. Артындагылар менен иши жок. Айрыкча мен унада жүргөн бир туугандарыма айтарым, бирдеме десең тирикчилик кылыш керек дейт. Биздин жумуш ушундай, бала багыш керек дейт. Ооба тирикчилик кылыш керек. Бирок ачууңду башка жака жыйыштырып койгон. Тилиңди сактай билгин. Оозуңдан бир гана таттуу, ширин сөздөр чыксын. Арам сөздөр чыкпасын. Арам сөздөр менен ачууланып келип бала багам дебегин. Урматтуу мусулман бир тууганым, келиң. Могу окуяга бир көңүл бур. Халифа Умар ибн Абдул-Азиз бир түнү намаз окуганы чыкты. Мусулмандардын халифасы мечитке намазга, тахажжудка чыкты. Жанында жан сакчысы бар. Мечиттин бир бурчунда бирөө уктап жаткан экен. Hazreti Umar ibn Abdülaziz padişah bilbestен çalışıp кетти, уктап жаткан адамдын бутун депсеп алды. Уктап жаткан тура калып, сен жиндисинби деди. Көрсүнбү деди. Hazret Umar ibn Abdülaziz, жок, жинде эмесмин, көрө эмесмин деди. Кечирим сурады, намазын окуду. Жанындагы жан сакчы, Амирил Мумин, уруксат бериң, бир адебини берип коеюн деди. Неге адебини бересиң деди. Сизди жиндисинби деп атат. Ооба, жиндисин деп сурады деди. Мен жинде эмесмин деп жооп бердим. Көрсүнбү деп сурады, көрө эмесмин деп жооп бердим дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, канчаларга ушундай унада жүргөнүздө бирөөлөр мындай кылат. Жок, мындай эмесмин деп коюп кете бересиз. Ал мени жиндисинби деп сурады, мен жинде эмесмин дедим. Көрсүнбү деди, көрө эмесмин дедим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын тарбиясын алган мусулмандардын адеп ахлакы ушундай. Жария, Hazreti Hasan Hüseyin пайгамбардын неберелери. Хасандын колунда кызмат кылган Жария деген кызматкер кул. Ал кезде кул элөөчүлүк бар эди. Ислам келип акырындык менен кулдарды бошото баштады. Исламга чейин кул элөөчүлүк бар эди. Бүгүн да кээ бириң үйдө кызматкер бар. Үйүңдү тазалайт, балаңды карайт, машинеңди карайт, огородуңду карайт. Байлар да кыйындар, машалла. Бирок Hazreti Hasandын колунда кул бул. Башына суу куюп жатты, колдан чөгүн түшүп кетти. Элестетин колдан ошол замандагы абдестен элестетим. Чөгүн түшүп башына каптуу тийди, суу баары төгүлүп калды. Инсан ачууланды, Аллах Таала жараткан табият. Ачууланып караган кезде
Жанагы кызматкер кыз эмне кыларын билбей пытырап, бирок оозуна Курандагы аят келди. Вал казиминал гайз. Аллах Куранда айтат, ачууларын жута билгендер дедили. Ачуумду жуттум деди. Аят буланту. Вала афина анин нас. Адамдарды кечире билгендер дейт экинчи аят. Кечирдим деди. Валлаху юхиббул мухсинин. Аллах жакшылык кылгандарды сүйөт деп аятты окуду эле. Сага эмнеде жакшылык кылмакмын деди. Сага эң чоң жакшылык бүгүндөн баштап кулдуктан боштондукка чыктың, сен эркинсиң деди. Чар тарабын куула, кете бер тиричилигин кыл деди. Эмне себептен? Урматтуу мусулман, аятты уккан кезде аятка амал кылат эле. Аятка жүрөгү титирейт эле. Кана бүгүнкү биздин мусулмандардын жашоосунда, үй бүлөсүндө, коомунда бул адеп ахлак. Кээде сурашы мүмкүн. Устаз, бул жаман мүнөз экен. Ачуулануу, газаптануу, каардануу, шайтанга тиешелүү мүнөз экен. Мундан кантип кутулам дейт. Бул ооруга да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дары дармегин, давалануу, оорудан айыгуудун жолун көрсөтүп кеткен. Bir kança türleri var darılın. Birinci hurmatlı Müslüman bir tuğanım, açığın kelgide A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ın rahmatinden taşberen bolup kuğulgan şeytandan saktanığı özün jardan verdi. Şeytan seni meklat. Veya cinim de otmayı. Cinim eti veya cinim geldi de. O şu cininden kutuluşun A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ın rahmatinden racim bolğun, taşberen bolğun şeytandan Kuday meni saktağın deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin janında iki sahaba açulanıp aytışıp ketken kezde Peygamber aleyhisselam aytты, men bir söz үйрөтөм, al sözді айтсам onun açığı ketet dedi. Al a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Hurmatımız birincisi a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bunu aytабыз, açığın kelgen kezdе. Ekincisi as-sukut. Ün çıkpay kalasın. Açığın kelgen kezdе tilin tişleysin biraz. İbn Abbas'tan Allah Teala razı olsun, Peygamber aytat, Allimu үйrötkülö bilbegenderdi. Ve yassiru adamlarga jengil körsetkülö. Jengil nerseni үйrötkülö. Oğurluk kıla vermegile. Ve la tuassiru adamlarga oğur nerseni buyurbagla, oğur kılbagla. Ve iza gadiba ahadukum falyeskut. Silerden biröğün açıulansa ün çıkpasın deydi Peygamberimiz. Peygamber aleyhisselam özünün ümmetine aytat, biröğdü dinge çakırganda kebile aytat, al bolboyt andayım. Oğur kılıp salat da karap turup aytat. Bu dinmeni jaşoo mümkün emes eken deydi. Dindi үйrötkün deydi. Jengil үйrötkün, oor kılbagın deydi. Eger silerden biröğüңөр açuulansaňar, açuuň kelgen кезде ün çıkpay kal. Sebep açuuň kelgense oğuzundan jakşı söz çıkab. Ün çıkpay koysoň, açuu kelgen adam süйлөй turgan bolsa oğuzundan aram sözden başka hiç nerse çıkpayt. Kede kufur sözlerini aytıp berişi mümkün. Üçüncü darılanuu. Açığı kelgen adam ahvalını özgörtüt. Turgan ahvalını özgörtüt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, "İza gaziba ahadukum fa huwa qaim falyajlis." Silerden biröğüňөр açığı kelgep turgan kezde tik tursa otura kalsın deydi. Açığın kelip turat. Biröğünün jakasına alayın dep atasın. Otura kalsaň uruşasın mı? Otura kalsaň biröğünün jakasına asılasın mı? Ve iza gaziba ahadukum fa huwa qaim falyajlis. Fa in zahaba anhu al-ghadab açığı ketse jakşı. Ve illa otursan da açığın ketmese can başlap jata kal deydi. Kimdi gördün jatıp alıp uruşkanını? Uyda dayma kılasın da açığın kelgen kezde kelinçeň alda otura kalsaň menen korktu deydi, boldu. Problema büttü. Bolosam çıkpay barıp jatıp alasın. Dördüncü açuulanууdan kantip kutulabız darısı. Al wudu darat alabız eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem innal gazab mineşşeytan. Peygamber aytdı, açuulanуу şeytandan deydi. Ve inne şeytanı hulika minen nar, şeytan ottan jaralgan. Ve innema tutfi'in nar bil ma. Ottu su menen öçüresin. Şeytan ottan jaralgan bolsa, ottu neme öçüresin? Elesetkin uyda açıulanasın, vannaga kirgende darat alıp biraz em ol, davleniyaň düşüp çıka beresin hurmatly musliman. Al-hamis, dördüncü. Açıulanууdan kutuluu kazmil gayz mahrun hurul ayn. Mana hadisni okudamızda bir salavat keltirip koyuңuzlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hurmatly musliman bir tuğanım, açığınız kelgen kezde
ачууңузду жута билүү бейиштеги хурл айындардын калың экен, махыр экен. Сиз бул жерде жүрүп эле маршруткада баратасыз, ачууландыңыз, ачууңузду басып, жаныңыздагыны өткөзүп бердиңиз. Бейиштеги хурл айындын калыңын төлөп койдуңуз. Анас ибн Маликтен Аллах Тааланын пайгамбар айтат: "Кала мен казама гайзан." Пайгамбар айтат. Менин сөзүм эмес. Капшүкүр ажы ушундай деди, пайгамбар айтты. "Мен казама гайзан ва хуа кадирун ала ан янфизаху." Кимде ким ачуу келген кезде, ачуу келип жаткан ишти жанындагы өткөзө алат, ура алат, же жолун тосуп сала алат, же дубинкасы менен чаба алат. Бирок ошол кезде өзүнүн ачууну басып, колдан келип турган нерсени аткарбаса. Да Аллах субханаху ва таала ала руусил халайк. Кыяматта Аллах Таала бардык калайык калктын арасында чакырат экен. О, фаланчы кел деп. О, пыстанчы кел дейт экен. Hatta yukhayyiruhu min hurul ayn ma sha. Мо бейиште турган хурл айындардан каалаганыңды ал деп сага ыктыяр берет экен. Эмне үчүн? Сен ачууң келген кезде бирөөдү жыга чабат элең, бирөөдү жумуштан айда берет элең, бирөөдү башкача. Бирок ошол ачууң келип, кудуретиң жетип туруп, ачууңду бастыңбы, кыяматта Аллах Таала калай калктын арасында чакырып, хурл айындардын каалаганыңды алгын, сен мунун калыңдарын, махырларын тирүү кезиңде бул дүйнөдө төлөп койгонсуң дейт экен. Урматтуу мусулман бир бул хадисти уккандан кийин да ачууланасың бем. Кээде урматтуу мусулман элестеткин. Биз айтабыз, кээ бир башка улуттарда, мисалы Россияга барсаң, иман жок, инсаф бар. Экинчи паласадан кайтам десе бир өткөзүп коет. Кээде чыга албай турса, токтоп чыгарып коет. Бизде андай көпчүлүктө жок. Артынан келип сигналды да бере берет. Папа. Мен айтам, урматтуу мусулман бир бул сигналды же малга берет, же маска берет. Кээде артыңда туруп сигнал, мен учайымбы, эмне кылышым керек? Алдында адамдар турат. Алдында башка унаалар турат. Анан артыңдан келип мүнтүп кетет. Мейлі. Келиңиздер, бизде бир маданият эме болуш керек да. Бешинчи эме экен, ачуулануудан дагы дарыланып турган бир жол. Хурл айындардын калыңын төлөйм десең, ачууңду баса билесиң. Проблемадан алыс бактылуу жашаймын деген бир тууганым. Түрдүү проблемалардан, көйгөйлүү маселелерден алыс болуп жашаймын десең. Бактылуу жолду издеген бир тууганым. Бул дүйнөдө ахиретте бактылуулук жолун издеген бир тууганым. Бейиштин жолун издеген бир тууганым. Ачууланба. Жол ушул экен. Ачууңду баса билгин, пайгамбар сага бейишти кепилдик берет. Бул пайгамбардын оозунан чыккан осуят. Кана эми пайгамбардын көрсөткөн жолу менен жашаган менин бир туугандарым буга амал кылсак. Аллахым биздин мүнөзүбүздү оңдогун. Бизге ачууланганда жана жөнөкөй турган кезде, разылык кезинде да бизге адилеттүүлүктү насип кылгын. Аллахым бизге жакшы амалдарды кылуу насип эткин. Жаман амалдардан алыс болууга өзүң жардам бергин. Урматтуу мусулман бир тууганым. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга бир сахаба келди. Кээде ачуулануу да болот экен. Ачуулануу мүмкүн болгон маселе. Пайгамбар алейхиссаламга бирөө келди: "Я Расулалла, мен баамдат эртеңки намазга чыкпаймын" деди, "келбейм" деди. Неге десе? Паланчы имамдыкы өтсө деди, узартат да. Мен анын артында намаз окууга чыдабайм деди. Ошондуктан намазга келбейм деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жамаатка кайрылып, пайгамбар ачууланганда жүзү кызарат эле. Чындыкачы пайгамбар саллаллаху ачууланды дагы. Силердин араңарда ким имам болсо, жамааттын арасында эң муктаж болгон адамдын жеңил окугула. Намазды жеңил окуп бергиле. Себеп силердин араңарда каарыган, картайгандар бар. Силердин араңарда муктаждар бар. Силердин араңарда дараты алыска турбагандар бар. Намазды жеңил окугула деп пайгамбар бул жерде ачууланды. Пайгамбар алейхиссалам бир сапардан келсе, Айша энебиз үйүнө бир парда илип коюптур. Пардада айвандардын сүрөтү бар экен. Пайгамбар алейхиссалам ачууланды.
Alып saldı. Açуулana turgan nerse var eken, al çındık hakikat üçün. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşul nerselige açууlan. Bирок урматтуу мусулман, biz бүгүн арзыбаган bir nerselige açууlanabыз. Peygamber aleyhisselam la tagzab açууlanba sağa beşli kepillik berem dedi. Peygamber dağı bir açууlangan okuya. Bani Mahzum degen uruu var. Kırgızçası Mahsımlar uruu dep koysak da olasın. Bani Mahzum degen uruu var eken. Bani Mahzum uruusu qoomda mындай kadır bartуу, авторитеттүү, сый урматтуу qoom eken. Uruu. Bani Mahzumiyadan bir ayal uğurluk kılıp koyuyor. Uğurluk kılgan kezde şeriatta kursağı tok, üstü bütün, densoğluğu çin boldu, uğurluk kılgan adamdın kolu bilegiden kesilet. Kebirlerde şeriatta gumanduluk yok o deydi. 6 milyon adamın kalktın tınç yaşaşı için 6 onun kolunu alıp salgan iş nerse emez. Bирок бетте да колуна алам деп жүрбөгүлө. Биз шариат закону менен жашаган мамлекет эмес. Биз светтик мамлекеттебиз. Шариат боюнча эгер бир уурулук кылган кезде шариатта текшерилет. Ачкалыктан тамак ашуурдаса анын колу кесилбейт. Ден соолугу жок, дары дармекке жетпесе уурулук кылса колу кесилбейт. Бала чакасын бага албай уурулук кылса колу кесилбейт. Анда мамлекет бюджет жооп берет. Аны ошо менен камсыз кылбаган үчүн. Бирок курсагы ток, үстү бүтүн, турмушу тирикчилиги өтүп туруп, başka birödün malı mülküne kolu uzatkan kezde, anı uğurluğu taktalagan kezde kolu kesilet. Bani Mahzum urusundan bir ayal uğurluk kıldeli, ağa had şariattaki hüküm jürülüşe kolu kesiliş gerek bilekten. Bu Bani Mahzum bu qoomda kadır barturu, bunun kolunu kesip koysak, musulmanlarga söz deyip kalat, İslam dininin örgüsüne jakşı joldor bolbay kalat, jölek bolbay kalat elder. Elem ne deydi eken? Peygamberga kirip ortamcı olayak deydi. Peygamberga kim aytat deydi? Peygamberdin en suygan Usama ibn Zeyd. Zeyd'tin balası Usama degen Peygamber öte jakşı körötüle. Usama kirip aytsın dedi, ya Resulallah, uşuk ayaldın kolunu kespeyle koysak. Sebep bunun артында kanday urular var, kanday kadır bartı insanlar var. Sahabalar kengeştagın Usama ibn Zeyd'i Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kirgenden keyin Peygamber uğup büttü dagın. Peygamber aleyhisselam hibbi Rasul, Peygamber'in süyüktüğü de bul. Fakala Rasul sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber çıkıp eldi jinap minbarga hutba kıldı, kayrılık kıldı. Ataşva fi haddin min hududillah. Allah'ın çeki bolgon, Allah'ın buyruğu bolgon bir hükümde ortamcı olasın bu dedi. Sümme kam hutba kıldı. Hutbada aytdı. İnneme halekellezine qablakum. Sizlerden murdağılar baylığı biyligi var, kadır barkı varlar, uğurluk kılgan kezde Allah'ın hükümünü atkarmaganlar ötüp ketken. Beçaraga hüküm jürgüzgönler zaman ötken. Vallahi Allah'a kasam içim dedi. Ve eymullah, Allah'a menin antım bolsun. Lav anne binti Fatimata binti Muhammed la sarakat la qata'd yadaha. Eğer Muhammed'in kızı Fatima uğurluk kılsa men özüm kolunu kesmekmin dedi. Peygamber açıulandı. Açıulanganda ne üçün? Çındık üçün. Sizler aytkan murdağı kadır bartуу baylarga, başkalarga hüküm jürbegen zaman ötken dedi. Beybeçarlarga hüküm jürgüze turgan zaman ötken. Allah'a ant içemin. Menin kızım Fatima uğurluk kılsa Fatima'nın kolun men özüm kesmekmin. Jaldatlarga, başkalarga berbeytilem dedi. Bani Mahzumiyadan uğurluk kılgan ayaldın kolu kesildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dağı açıulandı. Peygamber açıulangan nerse namazda kelse birok kakırıp koyuptur. Meçke tükürüp koyuptur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kelip tazalagandan keyin hiç kimin kıbla tarafka, bir insan namazda turgan kezde Allah Teala'ga kıblaya karap turgan jaga tükürübögüle, kakırbagıla. Peygamber sallallahu eğer oşonda ile majbur bolup kalsan, kakırın başkan bolsa, kiyimine tükürgünde kiyimingdi jakşı eme kılıp koy dedi, artıp koy dedi. Üyretti. Uşunday nerselerdi açıulanasın. Bugün biz emnek açıulanıp жатабыз. Çındık üçünbü, akkat üçünbü. Çındık üçün çırqırasan al, şariatta jaiz eken. Bирок урматтуу мусулман bir toğanım, negizgi temabız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in osiyatı sahabanın orduna özüngdü koyda. Peygamber kirip, "Avsini ya Resulallah, o Allah'ın elçisi maga osiyat aytın" degende Peygamber la tağdab, açıulanma dedi. Ekinci yol suradı, açıulanma dedi. Üçüncü yol aytdı, la tağdab lekel cennet.
газаптан бачуланба, сага бейишти кепилдик берем dedi. 5 жол ушул экен, урматтуу мусулман бир тууган. Бүгүн коомдо таркап кеткен калай берсе, мечитти да кээде сапты толтур десең, эмнеге дейт? Калдыңбы тууган? Хутба болуп атат, отуруң, астыга жүрбөң десең дагы ачууланат. Бул ушундай коомдо таркап кеткен бир оору беле. Жараткан Аллах табарак ва таала бизди ушул жаман илдеттен алыс кылсын. Бул илдет менен ооругандарга Аллах таала шифа берсин. Амин. Аллахумма гфир лана зунубана ва каффир анна сайyi'atina ва таваффана мa'ал абрар bi rahmatika ya arhamar rahimin.